Ох, так. Ой, сорго туруп. Вообще шикарно болуп калды. Жакыныраак келбейсизби? Мына, сонун болуп калды. Эмне деген сулуулук! Бул комнатадан чыккыңыз келбей калды? Жатып алгым келип атыр. Бегимай, сага башында айттым эле го, ушундай үйүңөр болот депчи. Кандай сезимдер болуп атат? Сүйүнүп атсыңбы? Ушундай болот деп ишендиң беле? Ишенген жок белең. Видеого түшпөй койчуң эле го. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Рум турду акырындан баштай берсем, уже бизде кухня комнатасы толук түрдө уже бүттү. Мына, жаңы эле, түнкү саат 12 азыр, 8-октябрь. Жаңы эле бул шторалардын карнизтери тагылып, үтүктөлүп тагылды. Бул жагында айнек жок. Бизди эч нерсе токтото албайт дегенге ишенесиздерби? Кудай жардам берсе эле, Кудай жолубузду ачса эле, мынакей, эч нерсе токтото албайт. Айнекти күтүп отура берсек, ушул убакытка чейин эч бир жумуш кылынбай күтүп отурмак экенбиз да. Мына, жылдыра бердик, жылдыра бердик, и ушундай этап. Шамалга учуп атат даже. Килемдер салынды. Бул килемди ошол Токон эже кайрымдуулук кылып бекер берген болчу. Караңыздарчы, размери дагы сонун келди, вид дагы сонун, живой андан да сонун, калың аябай. Кухонный гарнитур дагы орнотулуп, мына, раковинасы уже орнотулуп, кандай сонун, караңыздар. Кухня дагы ушундай просторный, кенен, чоң. Эртең бул жерде уже кызмат кылына баштайт, тойго дайындык болуп. Люстранын жарашыгын караңыздар, сонун, бул комнатага туура келет размерлери баардыгы. Сиздерге жактыбы? Бул эжекебиз Беримбек байкелердин зал комнатасына жана кухня комнатасына сонун дасторкондорду белек кылды. Продукт алганы келгенде ала кеттик. Эжекеге дагы соодасына береке, ыраазычылык билдиребиз. Күнүм болуп асманда ширин, сен ар дайым күлүп жүр. Канча аралык ортодо болсо да, сүйөрүмдү.